азыр. Макей жогорку лиганын алкагындагы экинчи айланмадагы беттештер адамда Ош облусунун Достук командасы менен Чүй облусунун четинде командалары бири-бирине каршы келет. Албетте бул эки жаат тең жеңиш үчүн гана оюн алып барары Ваниш. Бирок талай ээлери Чүй облусунун четинде командасы сөзсүз түрдө өздөрүнүн менен Манас Ниязов, Кашим Алибашев сыяктуу мыкты оюнчулары менен Достук командасын жеңүү оңой иш эмес экенин баарыбыз жакшы билебиз. Быйыл Достук командасында күчтүү демилген ушулардын команда капитаны Байыш Ниязов жана ошондой эле мыкты чабуучулардын бири Аскат Аскаров оюн алып барбайт. Анткени менен Достук командасына башка оюнчулар деле жетиштүү жол булган мүмкүнчүлүк алат. Мынакей ортодогу калыстын белгиси берилди жана оюн Вакыты биринчи болуп Лиганын курамындагы Достук командасы менен Четинди командасы. Канаба бир болчак болду. Алгачкы эле жана улак түшөбү Тайгазанга. Достук командасынын оюнчусу Русланов эсеп сандарын ачып өз командасын алдыга алып чыккандыгын чеберчилик. Урматтуу мекендештер, биз айыл курамдарды тааныштыра элек. Биз биринчи болуп Острый, 5-чи Бауш Султанбеков, андан ары 6-чы Майрамбек Рыспеков, Токмок, жана ошондой эле 7-чи өткөрүп берген экен. Майрамбек Рыспеков азыр чабуулду көздөй бара жаткан чагы жана Майрамбек Рыспеков эсеп сандарын кыйынчылыксыз 2-0 өзгөрттү жана Достук командасы ишенимдүү түрдө алдыга чыгууда. Мекендештер, ушундай оюнду күткөнбүз чынында. Достук командасы бул мыкты жааттардын бири экени эч кимге талап. 4-чү Самат Батырбеков, Шамал 5-чи Кантай Идрисов, андан ары ушул чабуулдан кийин сөз Дуланта Токшоев, Кыяс Ниязов кеткен жана жерден улакты эң алууга кайрадан Достук командасынын оюнчулары мүмкүнчүлүк алууда. Бул болсо айтылуу Манас Ниязов, урматтуу мекендештер, бойка менен жана чагы Манас Ниязов азырынча ага тоскоолдук жаратууда анын атаандаштары. Анткени менен Манас Ниязов алгачкы улакты таштай алабы? Жок, азырынча улакты таштаган жок. Бирок бир айланып келүүнү мыкты мына Достук командасынын оюнчусу тартып алгандыгын көрдүк. Эч кандай кыйынчылыксыз Руслан Султанов азыр эсепти 3-0 өзгөртүшү мүмкүн. Жок, чоң кыйынчылыктарга кабылды Руслан Султанов. Анткени менен ага өнөктөштөрү жардамга келди дагы. Достук командасы эсеп сандарын 3-0 өзгөртүп салды. Мына ушундай жагдай. Султан 93-жылкы көкбөрү германдары Достукка ташталгандан кийин оюн андан ары уланат. Азырынча Макей беттештин биринчи таймынын толук жарымы атталган мезгилде эсеп 3-0. Ишенимдүү түрдө алдыда кызыл кийимчендер. Кызыл сары кийимчендер. Достук командасы ал мезгилде дагы бир жакшы абал пайда болууда. Достук командасында эсеп сандары дароо өзгөрдү. Мына ушундай улакты салуу эч кандай кыйынчылыкты жараткан жок. Биринчи болуп кайрадан улакты эң алууга жетишти. Азамат бир дагы салым жок. Убакыт такырындап
Birinci sayımın Akırına жақындап баруда. 30 sekundası. Керек Манас Ниязов 30 секунда деп апаручу билдирген соң мына Манас Ниязовдун ылдамдыгы 15. жана ой. Ayvara geldi. Мекендештер биз биринчи лиганын оюндарын көрүп жаттык. Мыкты оюндар болду чындыгында, бирок мындай жетишсиздикти ал жактан ар дайым эле көрө алган жокпуз. Биринчи тайм жыйынтыкталды, урматтуу мекендештер. Эсеп саны 5-0. Достук командасы Четинди командасына алдыда келе жаткан. Коңгуро жаңыруу менен Достук жана ошондой эле Четинди командаларынын оюну уланат. Азырынча эсеп сандары 5-0 тайгазандар алмашты. Азыр Манас Ниязов эңип кеткен экен убакыт жерден. Жана Манас Ниязов бойка менен өзүнүн бул беттештеги экинчи улагын салууга бара жаткан чагы. Азыр улак Манас Ниязовдун оң такымында. Ал авалды байкаштырууда. Манас Ниязов күтүлгөн жерден абайлаш керек. Четинди командасынын оюнчулары баарын тең көзөмөлдөөгө туура келет. Оң тарап аркылуу кирип барууда. Жана Манас Ниязов мынакей урматтуу мекендештер күтүлбөгөн жерден ыргытуу. Өнөк кечиресиздер, атаандаш дээрлик жанында болчу. Эмнени кармады түшүнүксүз. Ал кармады окшойт, бирок кармады деп айтууга да тил барбайт. Чымчык калды окшойт. Натыйжада эсеп сандарын 6-0 өзгөрттү. Достор, ушундай улан өрө турган болсо, андай 2 сандуу ири эсепте жерден эңип алды. Жана эми Достук командасынын азыр чабуулу уланат. Варианттарды караштырууда Айбек Темирбаев Тайгазан жанында. Айбек Темирбаев өзү ыргытууга барууда. Белек Мукаев жардамга барган. Жана Айбек Темирбаев жеке чыккан оюнчу бул беттештеги 7-чи убакытта өз командасына салып берди. Өзгөчө деле бир финалда Бакфат Талас командасына каршы келе турган болсо, менин оюмча ошол беттеш Достук үчүн сыноо оюндарынын бири болот. Финалга чыга турган болсо, борбордон бир айланып, андан кийин чабуулду уюштурат. Достук командасынын оюнчусу таки алдына өңүрүп алды. Жана Ырысбек Майрамбеков маселе жараткылады урматтуу мекендештер. Бул оюнчуга кийинки убакытта таштоо Майрамбекке эч кандай маселе болбоду. Жана 8-0 эсебинде ал Четинди жана Көкжал командалары ойногон. Анда минималдуу сандык катыштан ошол Көкжал командасы атаандаштары Четиндини колгон. Бирок Четинди албетте атаандаштарына салыштырмалуу алдаганча жакшы көрүнгөн болчу. Азыр улак үчүн күрөш. Ортодо Белек Мукаевди көрүүдөбүз. Манас Ниязов жүрөт. Анткен менен азыр Четинди командасынын мүмкүнчүлүк алды. Жана Сагын Изабеков. Ой. Түз эле барып улакты сала алган жок. Анткен менен бир айланып келди дагы. Өзгөчөлөндү. Балким Достук командасынын оюнчулары бир аз бошошуп койгондур. Жүзөгө ашырган экен Сагын Исабеков. Беттеш андан ары уланат. Азыр улак кайрадан өзүнүн чекитине ташталды. Биринчи болуп улакты эңип өткөрүп берүүнү жасады өнөктөшүнө. Жана Тайгазандын түйүндө азыр Четинди командасынын оюнчулары жакшы коргонууда. Жодар Жолчу уулу улак үчүн жакшы бир күрөштү улантууда. Жана Жолчу уулу Жодар салды. Жок. Түштү. 3-1 бөлүгү түштү. Урматтуу мекендештер, бул деген салым болуп эсептелинет. 3-2 бөлүгү кечиресиздер. 3-2 бөлүгү түштү. Салым эсептелинди.
Jodan. Jodan. Makey 3'ten 2 golü götürse Ulaq esep Oyuncu aldı. Elinde oyuncu. Azır bolsa Ulaq startqa taştaldı. Azırınça көріп берді. Жана Арбат мекенештер өтө жакшы абал бар. Достук командасынын oyuncusu. Коргонуусу жаман эмес, четинден бирок дээрлик салды эле бул эсептелинбейт. Себеби Şedidli. Kızıl formasın. бөлүгү араң түштү окшойт. Şedidli komandası bilen sağlık üstügü. Бизден мындай сандар эсепке алынбашы керек. Кайрадан Komandasının bitmesini sayma. 10. minutta. Майрамбек Рысбеков. Эсеп сандары 1. 11. Майрамбек Рысбеков. 94. жыл. Майрамбек Рысбеков өз пайдасына жазууда. Эң башкысы бул оюндарда мынакей oyuncular көп жаткан чагы. Четинде oyuncusu ортого Улакты таштады. Ортодо. Ошол парадан жерде азыр жаза маалыга кетиши мүмкүн. Калысын тутандырып, демек oyun алымдары. Oyununda da gerek yok. Az болгондо Ниязов жаракат алып калышы мүмкүн эле. Достук командасынын oyuncuları бардык аракеттерди. Натыйжада Кыяс Ниязов Майданында Ондо Құдай бұйыртса Казарман Алқан Ата. Ондо birinci oyun, ikinci oyun. Улак үчүн Эрөл жана Ким. Кайрадан эле Жабыр Manас Ниязов. мүмкүнчүлүк бар. Эсеп сандары 12. Мындай чеберчилик 15. minutunda барыңыздар жакшы билесиздер. Өзгөчө таланттуу чабуулчу Манас Ниязов эс келген жерде, бүгүн жерде Улакты таштап койгон. Улак ташталды жана азыр биринчи болуп четинде командасынын oyuncuları эң олуг аракет жасады. Командасынын oyuncularында Бауыр Султанбеков. Vatandaşlarının tayğazanın gözдөй бара жаткан чагы байкай туралы Бауыр Султанбеков. Улакты таштай алабы? Жолдорун караштырып жаткан учуру. Жок, бул Ташмай Башев эмес, Султан Русланов болгон экен. Султан Русланов, ой-ой-ой. Улак түштү. Кыйынчылык менен Жормат биринчи номер Ташмай Башев менен. Канча жылдан бери оюн алып барып келет Ташмай Башев достук командасында. Улак жерде оюн андан ары уланат. Канча Улак менен Тайгазанга жетти, эми ыргытууну жасаш керек. Жакшы Жолдар Жолчуулу өзүнүн өнөктөшү менен биргеликте мынакей эсеп сандарын кайрадан өзгөрттү. Жолчуул 93-жылкы. Жок, Белек Мукаев жардамга келген экен. Жолдар Жолчуулуна эсеп сандары урматтуу мекендештер. Мындай нерсени биз көкөлдө көйлө көрүп жүрөбүз. Улак стартка ташталды жана оюн уланат андан ары. Бул ирет четинде командасынын Сүбек Бауыр Султанбеков. Көргөн oyuncu эсеп сандарын 15 секунд алды. 15-1. 3 Kazarman Alkanata. İkinci oyunumuz 11.30'da. Gelecek Songül. Üçüncü oyun 1'de. Irtılak Köşbulak. Dördüncü oyun
2 жарымда Достук Көкжал. Башталды эсеп сандары 15-1. Достук командасы алдыда келе жаткан чагы. Жауапсыз 7-ші номердегі Руслан Султан Еңгелі Султан. Алышты, экинчи таймдан айырмаланып, Тайгазандар алмашты. Барлықтарды жақсы білесіздер, ошентсе дагы. Жогорку лига курамындагы Достук командасы менен 7-ші командасынын беттешти. Сиздер болсо, көп көрдү. Ал ортодо эч кандай кыйынчылыксыз 30 секундада Достук командасы дагы бир упайды берди. Руслан Султан 92 жылкы көпкөрүүчү көтүп койду, кошуп койду, өзүнүн эсебине дагы бир салымды. Бул командасынын даярдыгы кандай экенин билет окшойбуз мындан кийинки учурларда. Албетте четиндик командасына да биздин урматтуу терең анткени менен бул команда майрамдын алдында бир сыярлар этти. Көзүм кайын деп Ömürde takımdaşıga ömürde Майрамбек Рысбеков Рысбек Майрам жана аты дагы токтоп берди, анын үстүнө жай барды. Эсеп сандары толукталды. Достук командасы өтө бир ири эсепти алды. Эми 15 мүнөттөй убакыттын ичинде четиндик оюнчулары дагы бир буйрмандар үчүн жакшы маанайда тартуулап койсо жакшы болмок. Эмес, булак жерде алды бау жолчу окшойт, өтө жакшы абал пайда болууда. Жок, бул болсо Кыяс Ниязов 7-минутада эсеп сандарын 18-1-ге өзгөрттү Кыяс Ниязов. Кыяс. Ошону менен Достук интриганы ортодогу айырманы 17 упайга чейин 17. Кызыктуу өрөөлдөр дагы Oyuncular almasın. Бул оюнда андан ары уланды көпчө кызык жаратпай калса керек, анткени менен ошол жылдыздары ойнун биз кызыктуу бир абал калабыз. Бул учурда дагы Достук командасында көпкөрүүчүсү ой бул жерде эми тактикалык жүрүш болду, урматтуу мекендештер, себеби четиндик командасынын оюнчулары Тайгазанын дагы билбей калды окшойт, Тайгазанын каякта экендигин. Жана натыйжада оюн андан ары уланат. Биринчи жолу ким? Манас Ниязов бул жерден аракет берди. Манас Ниязов чалды өнүп турушу мүмкүн. Манас Ниязов Бойка айкылы Манас жерде бойка менен карамас жалындырып баратканы. Мына ушул көрүнүштү сагынгансыңар. Көз тоюп баардык жазылып калган кермесиге урматтуу көрөрмандары. Бойкадагы ошондой бир жөндөмдөргө жагынан дагы жан жөгөрдө шарт берип атат. Манас айландырып бойка менен оң такымга басып басып алган соң Манас Ниязов шашпайт. Ал шашпастан эле акырындап жылжып Тайгазанга барды. Жана урматтуу мекендештер, ушул жерде Манас Ниязов эсеп сандарын дагы бир өзгөртүшү мүмкүн. Ачык аймак жаралды жана Манас Ниязов эсеп сандарын өзгөрттү. Манас Ниязов эсебинде бүгүнкү беттеште жамбасан эң бир жүзү
oyuncusu деп айтууга. Мекенештер бүгүнкү оюндун бүтөөрүнө Достук командасы али улактарды салып тажай элек. Четиндик командасы улактарды салдырып мекенештер балдас болуп калышы мүмкүн. Себеби улак алардын карамагында жакшы учур Месси менен Кыяс Ниязов. Улак менен алдыга Кыяс Ниязов атаандаштар жакшы ыргытуу жасаш керек. Азамат Кыяс Ниязов 15 минутта жазууда. Кыяс Ниязов жакында гана ошол Сокулуктун Шалта айылында өткөн аламан байгеде башкы байгени утуп алган улакчы. Эми бул жерде ойноп жүрүштөрүн, снапкелерин билебиз. Азыр болсо анакей улак өз чекитине ташталды стартка. Бар ыргыталабы? Эртерээк ыргытыш керек. Беков жакшы эле коргонуп жаткандай. Анакей пайда болду, жана кетти урматтуу мекенештер. Анакей абдан бир Акында жаңар өмүргөнү дели. Айранбек Жайында чабуулда баратканы. 18 минут. 8-минут урматтуу мекенештер оюндун бүтөөрүнө 2 минут убакыт калган учуру. Четке чыгып барып, атын тактабулар сайып көрдү. Бул деген аракети. Машыгуу аракетине окшош десек. 8-минут. Кыяс Ниязов улакты жерден эми алган. Бирок дароо чабуулду улантууга мүмкүн болгон жок. Аз гана калды, 1 мүнөткө жетип жетпеген. Ушул жеке чыгуу менен бүгүн беттеш бүтөт болуш керек. Достук командасы өзгөчө кийим менен ойноп жаткан чагы. Учур турматтуу мекендештер беттеш секундалар бүттү оюн. Ири эсепте 22-1 эсебинде Четинчи командасы менен беттештен ойногондар. Гулжал менен ойун алып барат. Менимче Достук менен Гулжалдын оюну деле анчалык кызыктуу болбосо керек. Себеби Достук ал жакта дагы негизги бар экен. Менен Достук менен ынтымактын оюнун биз финалда чыдамсыз. Урматтуу көпкөйгөр мандары.